акча табуу үчүн бизнеске акча салуунун кажети жок. Жөн гана бир жакшы идея болсо бул чоң акча алып келет экен. Ал эми бүгүн мына ушундай жакшы идеянын үстүндө иштеп жаткан Рано аттуу кыздын ишмердүүлүгүн чогуу байкайбыз. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Рано Ташиева Махмуд Кашкари атындагы Чыгыш университетинин 4-курсунун студенти. Азыркы күндө окуудан сырткары гүл жасап сатуу менен алек. Бул идея апасынын туулган күнүнө белек катары гүл жасап берүү менен пайда болуптур. Бул идеяны эч эле ойлонгон эмесмин. Жөн гана апама белек кылгым келди. Анан бир оригиналдуу болсун деп каалагандыктан ушинтип өзүм колум менен ушундай розаларды жасап бир букет кылсам жакшынакай белек болду. Апама аябай жакты. Ушунун арты менен эле көптөгөн жаңы идеяларды ойлоп таап күндөн күнгө өсүп баштадык десек болот. Биринчи каардарлар менин окуу жайымдагы мугалимдер аябай колдошту. Тирүү гүлдөргө окшош экен, 3 күндө солуп калбайт экен, сонун гүл экен деп жакшы комплименттерди айтышты. Ошол колдоонун артынан эле ушундай кичинекей чакан бизнес десек деле болот, ачып кеттик. Азыркы учурда каарманыбыздын колунан жасалган гүлдөрдүн 3 түрү бар. Алар пиона, роза, тюльпан. Гүлдөрдүн санына жана көлөмүнө жараша баалары коюлган. Азыр мен сиздерге роза гүлүнүн кандай жасалышын сиздерге көрсөтүп беремин. Ал үчүн бизге мондай гофрированный бумага керек, линейка керек, кайчы жана канчалык узун болсо ошончолук объемный болот десек болот. Баштайбыз. Ушинтип конфетаны орогондой эле. Бекемдеш үчүн мондай клей менен баштап алабыз. Мынтип чыкмаган болот. Ушундай роза болуп калат. Бир карасаң тирүү көрүнгөн гүлдөргө Жума Марек, апакеме, сүйүктүүм үчүн деген жазуулары бар таякчаларды да кошуп жасаган. Артыкчылыгы бул гүлдөрдү көпкө сактоого болот. Соолуп калуу же чийирип кетүү деген коркунуч жокко эсе. Мынакей урматтуу телегөрүүчүлөр, жыйынтыгында мына ушундай сонун болгон көздүн жоосун алган розалар, гүлдөр, белектер пайда болду. Ал эми өзүңүздөр көргөндөй, өзүңүздөрдүн апаңыздарга же болбосо жакын саналаш адамыңыздардын көңүлүн алып белек берсеңиздер болот экен. Азирет Осмонов, Алтынбек Кубанычбеков, Таң маанай берүүсү.